Ассалому алейкум, урматтуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы бул чыгарылышта Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн сатылып жаткан бул 3,5-4кө чыкма атты көрсөтө кетсек, жаңы сый болуп калат экен. Кабардинский породада деп бизге Ватсаптан жиберишти. Атты жакшылап көрүңүздөр. 4 жаш, бою болсо 1,70 экен. Эч нерседен кайтпайт, катуу чуркайт деп жиберишти бизге Ватсап аркылуу. Сатылып жатыптыр. Баасыны 4500 АКШ доллары деп жатышат. Турат. 4500 АКШ доллары кеми бар. Көрүңүздөр атты. Ат ышкыбаздары, ар нерсени өзүнүн кызыккан адамдары болот, өзүнүн клиенттери болот дегендей. Көрүп жаккан болсо, экранга азыр номерин жазып чыгарабыз, ошол номер менен байланышсаңыздар болот экен. WhatsApp номери +996 778 51 78 99. Дубал сүзгөн ат экен чимирилип. Мына бул экинчи видеосу дагы Ватсаптан жиберишкен. Басыштарыны көрүңүздөр. Баасын эскерте кетебиз, 4500 АКШ доллары кеми бар. Катуу чуркайт дейт чуркашыны. Урдурасың жакшы. Дубал сүзөт азыр. Дубал сүзгөндөрүн көрүңүздөр. 4кө чыкма. 4500 АКШ доллары кеми.